Могу жерде көрүп келдик, азыр төрт үйгө, үйлөргө суу кирген, калган үйлөрдүн короолорун суу каптаган. Аз. Өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу максатында Жалал Абад облустук башкармалыгы, ошондой эле Сузак райондук, Манас шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өздүк курамы айгай жарыяланып, учурда Чаңыр Таш айылында өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу иш чаралары, тазалоо иш чаралары, ошондой эле мотопомпа шаймандарын аркылуу сордуруу, ошондой эле тазалоо иштери жүргүзүлүп атат. Шалдап үндү уккандан кийин көчө эшикке чыксам, ушундай белимден суу болуп кеттим. Кыйкырып бакырып, анан давлением көтөрүлүп, мына жерден жатып калдым сууга. Анан үйгө бурулганда мына жерден мени каптап кетти. Анан бияктан жыгачтар менен келип алып кетишти мени. Аллага шүгүр, эми ушунчалыгына шүгүр. Ушу кырсык, эми кырсык экен да, өзүм сак аман эсенмин ал. Аллага шүгүр, миң мертебе шүгүр. Ушу МЧСке, ушул жерде кызмат кылгандарга, элге, журтка чоң ыраазычылык билдирем. Түндөсү келип кабар алышты, азыр да келип кабар алышып, мынантип тазалашып атат. Аллага миң мертебе шүгүр, рахмат, Алла ыраазы болсун буларга.